Жан киностудиясы тартуулайт. Урматтуу кино сүйүүчүлөр, сиздер чыдамсыздык менен күткөн легендарлуу кинонун уландысы «Министрдин кызынын махабаты 4» көркөм тасма 15 сентябрдан баштап өлкөбүздүн бардык кинотеатрларында көрсөтүлө баштайт. Сүйүү, Кызың барбы, Жора? спорт, Спортсменсиң го. кылмыш жана ыйман камтылган тарбиялык мааниси терең тасма сиздерди күтөт. Тоо, что ли? Тооктукундай мээң жок. Арадан 17 жыл өттү. Тасмадагы сиздер сүйгөн каармандардын жашоосу кандай өзгөрдү? 17 жыл кызым шордуу чыдап жашады. Келип өзүңүз күбө болуңуз. Мурункусунан кийинкиси ар дайым кызык болот. Сен зинаңды эч качан унутпайсың.